Саламатсыздар, урматтуу депутаттар, урматтуу төрага, урматтуу Алмаз Акунжанович. Мен сиздердин көңүлүңүздөрдү көп жылдан бери чечилбей келе жаткан, мына азыр Кудай буйруусу ишке кирген ушул кооптуу шаар боюнча айткым келет. Мына кече жакында ички иштер органдарынын кызматкерлери менен жол гаи кызматкерлери менен жолукканда алар абдан ыраазы болуп атат. Мына ушул кооптуу шаар ишке киргенден бери жол кырсыктары асайып, жараталгандар дагы асайып атат деп. Мисалы сөзүм кургак болбош үчүн мен айтып кетейин. Мына кече жакында 4 октябрда интернет булактарына чыкты эле. Мадина базарынан бир ишкер өзүнүн автомашинасы менен чыгып кетип, үйүнө келген жок деп. Мен 9 октябрда ушул залдан айттым эле. Укук коргоо органдарына айтып, ыкчам издөө топторун түзүп, ушу кылмыштын бетин ачууга көмөк көргөзгүлө деп. Мына кече жакында ушул кылмышкердин жансыз денеси Кочкор районунан табылды. Анан ушул кызматкерлер менен сүйлөшүп көрсөм айтат, мына ушул коопсуз шаар долбоорунун негизинде иштеп аткан камералардын пайдасы менен ушул кылмыштын бети ачылды деп. Ошондуктан Алмаз Акунжанович, мына көп шаарларда мына экинчи фазасы боюнча көптөн бери айтылып келди, да кошумча камералар коюлат деп. Ошондуктан экинчи фазасын ушу майда шаарларда коопсуз шаар долбоору боюнча камералар коюлду элек. Ошону бир көзөмөлгө алып тездетип койсоңор. Экинчи мен айтып кетерим, айыл чарбасы боюнча мына жыл сайын мына дыйкандар, фермерлер багып өстүргөн өзүнүн жашылча жемиштерин каяка сатарын билбей абдан кыйынчылык туудуруп келип атат. Кече жакында телевизордон Ой Ордо деген передача бар, Алмаз Касмалиев деген жигитти алып баруучу. Ошол Ой Ордодо айыл чарбасы боюнча мыкты кесипкөй тажрыйбасы бар бир топ адамдарды чакырып, ушул Ой Ордодо суроо жооп болуп жакшы бир передача уюштуруптур да. Дыйкандар кийинки жылы эмне сепсе болот, өстүргөн жашылча жемиштерин кантип экспорттосо болот деген суроолор боюнча. Ошондуктан Алмаз Акунжанович, ушул жер жерлерде дыйкандарга маалымат жетиш үчүн ушундай передачаларды көбүрөөк уюштурсаңар, тажрыйбалуу өз ишине мыкты адамдарды чакырып, ушул суроо жооп катары берсеңер, мына жер жерлерде мен дыйкандар менен да фермерлер менен жолугам, ушундай передачалардын болгонун абдан жактырып атышат да. Мына биз билбеген нерсенин баарын билип алдык. Кийинки жылы эмне айдасак болот, кантип экспорттосок болот деген. Ошондуктан мен айтып кетерим, ушуга көңүл бурсаңыздар. Рахмат.